Ассалому алейкум, жалпы кадырман кыргызстандыктар, биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы катталуучулар, ассалому алейкум, жалпы мекендештер, кандайсыздар? Бүгүн сиздерге авиабилеттер боюнча маалымат берип кетейин. Видеого лайк басып, жакшы маанай менен көрүп туруңуздар. Мына бул жерде эң башында 15 миң деген, бул Ош — Москва экен, туугандар. Экинчиси 2400 деген, бул Ош — Бишкек. Кийинкиси 16 900 деген, Ош, карап туруңуздар, Санкт Петербург экен. 18 400 деген, Ош — Екатеринбург. Кийинкиси Новосибирский 16 900. Акыркысы 12 миңи, туугандар, бул Алма Ата дейт, Алматы, Казакстанга. Мына ушундай, туугандар, көрдүңүздөр. Оштон Казакстанга 12 000 экен. Авиабилеттер боюнча ушундай. Зайнаптабыз. Келе тургандар болсо, билет ала турган болсо, ушул жерге келип ала бересиздер, туугандар. Ар бирине бирден кирип көрүңүздөр, арзаныраагын алып, жакшы анан жолуңуздарды улайсыздар да. Москвага бара турганыңыздар, Москвага барасыздар. Азыр эми валюта курс боюнча дагы айтып кетейин, видеодон алыстабай туруңуздар. Бүгүн Нооруз күнүнө байланыштуу, Нооруз майрамына байланыштуу банктар иштебей жатат, туугандар, билесиздер. Анан мына бул жерде обмен валюта боюнча маалымат берейин. Евро 100, көрүп атасыздар, рубль 0,85, доллар 96, 98 болуп атат сатуу. Бул жерде дал ушундай, көрүп атасыздар. Ылдыйлап кете берет. Мына бул жерде деле 85 экен, кытай юан 85, 85, 85, 85. Мына, туугандар, көрүп атасыздарбы? 85, 85, 85, 87 экен. Мына бул жерде мына ушундай болуп атат, туугандар. Ош шаары.